Урматтуу кесиптештер, урматтуу катышуучулар, уруксат болсо биз өзүбүздүн вебинарларыбызды уланталык. Сиз билгендей PISA 2025 программасын улантыдабыз. Бүгүнкү күндө бул 10-чу вебинар бизде. Мурдагы жумада математика боюнча вебинарларды өткөргөнбүз. Бүгүнкү күндө бул санариптүү балдар үчүн data protection деген темасын көтөртүдөбүз. Эми дагы бир жолу маалымат боюнча маалымат берип коеюн. Сиз билгендей, бул бизде YouTube'да PISA 2025 деген каналыбыз бар. Бүт видеолордун баарын кыргыз анан орус тилинде кайталоодон көрсөңөр болот. Биз түшүнүп атабыз, бүгүнкү күндө онлайн тесттер өткөзүп атат. Ошон үчүн бүгүн катышуучуларды көп эмес. Эми коллегалардын арасында ошол вебинарларды кайталоого информация берсеңер болот. Эми биз уруксат болсо расмий тилинде өтөлүк. Дорогие коллеги, мы рады приветствовать вас. Мы все понимаем, что сейчас проходит онлайн-тестирование, и многие коллеги не могут присутствовать на нашем вебинаре. Поэтому... Ошол вебинарга ошондуктан бүгүнкү вебинардагы биздин YouTube каналда дагы трансляция болот жана жаздырып алынат. Аны силер көрө аласыздар. Кийинчерээк ага катталып кыргыз орус тилинде уксаңыздар болот. Кайрадан ошол видеолорду көрүп өзүңөрдүн кесиптештериңер менен бөлүшсөңөр болот. Эске салып кое турган нерсе, бул биздин 10-чу вебинар өтүп атат. Жалпысынан биз 12 вебинар өткөрөбүз деп пландаганбыз. Жана бүгүн биз бүгүнкү вебинарыбызга абдан кызыктуу адистерди чакырдык. Алар Нурия Асылбековна Алтынаева, ал туурасында барыңыздар эле көп билсеңиздер керек, окусаңыздар керек, эсиңиздерде болсо ал Түндүк мамлекеттик ишкананы жетектеген, аны бутуна тургузган жана былтыркы жылдан баштап ал жаңы кайрадан түзүлгөн мамлекеттик мекеме ошол жеке маалыматтарды коргоо боюнча мекемеге жетекчилик кылып келе жатат. Мен кубанычта экенимди билдирем, ошол Кыргызстанда ушундай мамлекеттик мекеме түзүлгөндүгүнө. Анткени мына биздин балдарыбыз, биздин жарандарыбыз көп учурда бир көйгөйгө душ болуп келатат да, анын ичинде ошо маалыматтарынын жайылып кетишине, ошондуктан өзлөрүнүн конституциялык укуктарын, баягы жеке турмушун коргоого болгон укуктар бузулушуна дуушар болуп калып атат. Анан тышкары дагы кибер коопсуздук деген түшүнүк бар, өзүңүздөр билгендей. Ошондуктан бизде ошол санарип дүйнөсү деген түшүнүк бар. Анан ошол санарип дүйнөсү деген түшүнүктүн алкагында бүгүн ошол вебинарыбызды өткөрмөкчүбүз. Нурия Асылбековна, сизди өзүңүздүн жамаатыңыз менен бирге ушул жерде салам жолдоп турганыңызга кубанычтабыз. Сизге сөз берейин. Азыр мен өзүмдүн экранымды токтотоюн. Нурия Асылбековна, сизге сөз. Жолугушуп отурганыңызга кубанычтабыз. Бизде 58 катышуучубуз бар. Азыр адатта улам убакыт өткөн сайын башка да кесиптештери кошуло бериши мүмкүн. Биздин бүгүнкү вебинарыбыз 1,5 саатка уланат. Кош келипсиз. Турдалевич, саламатсызбы? Урматтуу катышуучулар, бүгүнкү вебинардын катышуучулары, саламатсыздарбы? Мени көрүп турасыздар, угуп атасыздар деп ойлойм. Эгер кандайдыр бир техникалык мүнөчүлүктөр болсо, чатка жазсаңыздар болот. Мен дарегим айтылган жылуу сөздөрүңүз үчүн сизге ыраазычылык билдирип койгум келет, Эдуард. Биз ошол түндүк тутумун сиз дагы бар элеңиз биргелешип жасаган болчубуз. Жана абдан көп сандаган катышуучулар бар болчу. Анан ошол санариптештүү боюнча азыр ишибиз улантылып атат. Мен буга кубанычтамын. Азыркы учурда кол көтөрүп атат, мага учурашып атышат, мен дагы учурашып коеюн. Азыркы мезгилде бизге абдан жооптуу ишти тапшырышты. Бизге ушундай бери жеке маалыматтарды коргоо боюнча тутумду жаратып берсеңер деген милдет коюлуп атат алдыбызга. Биздин ошо жарандарыбыз коопсуз болуш үчүн жалаң гана биздин жарандар эмес, биздин кичинекей жарандарыбыз болгон балдарыбыз да коопсуздукта болуш үчүн биз ошол жеке маалыматтардын эмне экендиги жөнүндө айтып берейин деп турабыз. Анан силерде эгер суроолор жарала турган болсо, аларга жооп бергенге кубанычта болобуз. Биздин презентациябыз Клим Сергеевич же мен бөлүшөт окшойм.
Эмесе мен өзүмдүн экраным менен бөлүшөйүн жана экранды көрүп турасыздарбы, ошого жооп берип койсоңуздар. Көрүп атасыздарбы? Ооба, баары көрүнүп атат. Нурия Асылбековна жакшы угулуп атат, жакшы көрүнүп атат. Мен азыр өзүмдүн кесиптешим Клим Сергеевичти тааныштырып өтсөм, ал бизде бөлүм башчысы болуп иштейт. Ошол мыйзам чыгаруучу, мыйзамдык экспертиза жүргүзүү бөлүмүнүн жана ал ошол атайын топтун жетекчиси катары ошол мыйзам актыларын иштеп чыгуу боюнча иш алып барат, ошол жеке маалыматтарды коргоо жаатында. Мельчиков Клим Сергеевич бүгүн ошол жеке маалыматтардын эмне экендиги жөнүндө маалымат берет. Баарынан мурда биздин ошол мугалимдерге кайрылып суроо берип койсок болот атам. Бул жерде мугалимдер, усулчулар катышып атат деп айтышты. Силер жеке маалымат деген эмне экенин билесиздерби? Ким жооп бере алат? Жети адам колун көтөрүп атат. Айтсаңыздар. Же болбосо чатка жазсаңыздар, силердин оюңарча ошо жеке маалыматтар деген эмне? Баарыбыз, мисалы үчүн бул аты жөнү экенин билет, фамилиясы экенин, андан тышкары дагы кайсы маалыматтар жеке маалыматтарга кирет, ошо боюнча жооп берсеңиздер. Кандай деп ойлойсуздар? Мен карасам жооптор бар окшойт бул жерде, эмесе туура айтып атасыздар. Рахмат. Чатка жазсаңыздар болот. Дагы ким? Же болбосо микрофонуңарды жандырып деле жооп берсеңер болот. Бирөө жооп бере алабы микрофонун жандырып туруп? Хорошо. Макул анда. Келгиле биз сөзүбүздү уланта берели. Клим Сергеевич, сиз анда баштайсыз го дейм. Айтып берсеңиз, ошол жеке маалыматтардын эмне экендиги туурасында айтып өтсөңүз. Саламатсыздарбы кесиптештер? Бүгүн ушул иш чарага катышып атканым мага өтө жагымдуу. Ошондой эле силер менен бирге өзүмдүн ошол жарандардын жеке маалыматтарын коргоо жаатындагы билимим менен бөлүшүүгө кубанычтамын силер менен. Жана ошол жеке маалыматтарды коргоо биздин конституциябыздын ичинде 63 беренеде өзүңүздөр билгендей мындай деп жазылган: мамлекет жеке маалыматтарды коргоону камсыздайт деп жазылган. Анын ичинде 24 беренеде дагы бизде ошондой эле ошол купуялуулук дагы, кол тийбестик дагы камсыздалат деп жазылган. Мына ушул агенттик ушул укукту коргоо боюнча механизмдердин бири катары чыгат. Биз мындайча айтканда жарандык орган болуп саналабыз. Ошол адамдардын жеке маалыматтарынын корголууга болгон укугу жаатындагы ошол эле учурда укук коргоо органдары бар, сот органдары дагы бар. Ушул иш менен алектенген. Ал эми биз өзүбүз жагына биринчи кезекте ушу саясатты иштеп чыгуу менен алектенебиз ушул жааттагы. Ошондой эле ошол жеке маалыматтардын эмне экендигин, аларды кантип коргош керек экендигин, кайсы жерде ушул кайсы жерден ал бузулушу мүмкүн жана кайсы жерден ал анын чеги каерде экендиги туурасында сөз кылабыз. Ошондой эле жеке маалыматтар менен кантип иштеш керек, ошол жарандын укугун бузуп койбош үчүн эмне кылыш керек экендиги туурасында иш алып барабыз. Ошондой эле биринчи кезекте айталы ушул мына ушул жарандардын укуктарынан коргоо жаатындагы маселелердин тегерегинде жеке маалыматтарды коргоо жагында иш алып барабыз. Бизде силер бул туурасында уксаңыздар керек деп ойлойм, буга дуушар болсоңуздар деп ойлойм. Силер өзүңөр макулдуңарды бергенсиздер. Ошол документтерди алып аткан мезгилде ошол жеке маалыматтарды колдонуу жаатында, мисалы силер ошол жанагы мобилдүү түзүлүштөрдүн тиркемелерин колдонгон мезгилде, же болбосо ошо цондорго, же болбосо калктуу теле борборлоруна барган мезгилде ошо жеке маалыматтарды иштетүүгө уруксат берсеңиздер керек. Бул нерселердин баардыгы
көбүнчө ушул мыйзамдардын талаптарынын алкагында ишке аткарылат. Алар ушул Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 9-беренесине ылайык. Андан тышкары дагы белгилүү бир көйгөйлөр бар. Бул жаатта азыр ушул биздин мамлекеттик агенттик ыкчам түрдө аларды чечкенге аракет кылып атабыз. Жана көптөгөн ушул 14 жылдан бери мына ушул тийиштүү мыйзамды кабыл алгандан бери жана ушул ыйгарым укуктуу органдын жок болгондон бери жаралган көйгөйлөрдү чечкенге аракет кылып келе жатабыз. Анын ичинде ченемдүү укуктук актылар чыгарылыш керек болуп, жана жоболор иштелип чыгып, жана алар ушул жеке маалыматтарды коргоо тутумун кайра жандандырууга тийиш керек болчу. Анткени өзүңүздөр билгендей мындай бир практика бар да, уюмдар айталы ошол көбүнчө ушул уюмдар ушу жеке маалыматтарды кармап турган орган катары болот эмеспи? Ошол билим берүү уюмдары дагы мына ушундай эле жеке маалыматтарды кармап туруучулардын катарына кирет. Анткени силер дагы балдардын жеке маалыматтарын аласыңар, ата энелеринин маалыматтарын аласыздар. Ошондуктан мына ошол жеке маалыматтарды кармоочулар көбүнчө мына ушундай жөнгө салуучу органдын жоктугунан улам айталы жалпы практиканы ишке ашыра турган ыйгарым укуктуу органдын жоктугунан улам баягы ар кандай жагдайлар жаралып атканда көбүнчө ушул уюмдар алар өздөрүнүн жолу менен ошол иштерди аткарып атышат да. Көбүнчө ал баягы салыштырмалуу түрдө туура деп койсок болот, бирок кээде аша чапкан учурлар дагы орун алып калып атат да мына ушул иштерди аткарууда. Ошондуктан биз мына ушул ашыкча кеткен жерлерди жөнгө салып, мына ошол бардык ушул түзүлгөн жагдайларды түз жолго алып чыгып, бирдиктүү түрдө ушул ишти бирдей аткарылышына жетүүгө аракет кылып атабыз. Ошо буга чейинки жасалган иштерди дагы улантууда. Ошондуктан мына ошол түздөн түз азыр мыйзам жаатына кайрылуу менен белгилеп кете турган нерсе бул мыйзамда жеке маалыматтар туурасында кандай маалымат берилген. Биздин мыйзамда баягы татаал сөздөрдү колдонулушу, татаал сөйлөмдөр менен жазылган десек болот. Аны окуганда түшүнүү кыйын. Азыр мына ошол силердин көңүлүңөргө сунушталып аткан слайдда баягы жөнөкөйлөтүлгөн аныктамасын берип атам да. Бирок бул жерде ошо мыйзамдан дагы бир цитата келтире кетсем деп атып элем. Түздөн түз ошол мыйзамда эмне деп жазылгандыгы туурасында. Мына ушул аныктама кандай жазыла тургандыгына көңүл бурбайын дедим элем. Мыйзамда мына ошол жеке мүнөздөгү маалымат деп айтылат жана биздин мыйзамыбызга ылайык ал ошол жеке маалыматтардын катарына кирет. Бул эмнени билдирет? Бул ошо белгиленген маалымат, башкача айтканда ошол материалдык, конкреттүү адам жөнүндө материалдык бир маалымат алып жүрүүчүдө белгиленген маалымат же болбосо ал ошол конкреттүү адамга тийиштүү кабыл алына турган маалымат десек болот. Жана ошол адамды кыйыр түрдө же тикелей түрдө идентификация кылса болот. Жанын бир же ушундай атайын мындай өзү үчүн өзгөчөлүктүү болгон маданий, жарандык же башка бир иденттүүлүгүн колдонуу менен ошол адамга тиешелүү маалымат деп мындай татаал ушундай жазылганда мыйзамда. Башкача айтканда ар бирибиз ушундай белгилүү бир мүнөздөмөлөргө экенбиз да, инсан катары өзүбүзгө мүнөздүү болгон нерселерге жана биологиялык, экономикалык, жарандык, маданий, социалдык иденттүүлүк деп атат да, же өзүн өзү таануусу катары. Бул жерге ошол эмгектик же эмгек жаатындагы да иденттүүлүгүн же өзүн өзү таануусундагы же каалагандай ошол идентификатор же ошол белгиси аркылуу адамды идентификация кылса боло тургандай маалыматтар. Балдардын мисалында айта турган болсо, мисалы класста эки Аман бар болушун, бирөөнүн аты дагы Аман, экинчинин аты дагы Аман дейли. Анан аны Аман деп эле койгондон кийин анын кимиси жөнүндө сөз болуп аткандыгын так түшүнө албайбыз да алдын ала. Ошондуктан биз бун үчүн эмнени пайдаланабыз? Албетте биз анда анын фамилиясына көңүл бурабыз. Анан мисалы үчүн Асанов Аман бар, жана Бектуров Аман болушу мүмкүн. Анан биз ойлоп атабыз бул жерден эки Аман тең бизде Асанов болуп калышы дагы мүмкүн да. Анан ошондо алардын ичинен кайсы Аман керек экендигин аныкташ үчүн биз анда анын айталы ата энеси ким экенине, ата энесинин аты жөнү кандай экендигине кызыгып, ошол адам жөнүндө канчалык көбүрөөк маалымат алган сайын биз аны идентификация кылуу өзүбүзгө жеңил болот, туурабы? Мисалы ал жөнүндө айталы
Башкача айтканда, мына ошондой идентификаторлорду колдонууда өтө ашыкча жөнүндө көбүрөөк маалымат алсак, биз аны бир ишти аткаруу үчүн, аны идентификациялоо үчүн, аны менен иштеши үчүн бизге жеңилирээк болот да. Мисалы, келишим түзсөкпү, же бир кыскача кат жазып берсек, же болбосо ата энелерин чакырабызбы, же анын күндөлүгүн толтуруу сыяктуубу, же болбосо аны ошо олимпиадага катышуу үчүн жазуубу, айтор ушундай бир өз ара иштеши боюнча маселени чечсек болот. Улуураактагы адамдар менен деле ошондой да. Мисалы, жеке ошол идентификациялык номери боюнча аны тактасак болот, же болбосо анын аты боюнча, ысымы боюнча, бул ким десе, бул мугалим десе, мугалим деген демек бул мугалим экен, биз аны билебиз деши мүмкүн. Демек, анын эмгек иденттүүлүгү боюнча же эмгек жаатындагы өзүн өзү таануусу боюнча дагы анын ким экендигин аныктасак болот. Же силердин ишиңер боюнча, социалдык абалыңар боюнча, же болбосо айталы, силерде кандайдыр бир белгилүү ысымыңар бар болсо, анан ага кошумча катары миллиардер дагы болсоңор, демек бул социалдык экономикалык абалына жараша идентификация кылса болот да. Башкача айтканда, конкреттүү кандайдыр бир бекитилген тизме жок ушул идентификаторлордун алар боюнча, же аларга таянуу менен ушул адам ким экендигин так аныктоо үчүн. Башкача айтканда, дайыма ошол адамга гана тиешелүү болгон бир мүнөздүү болгон бир маалымат бар. Ошол маалыматка таянуу менен бул ошол адам экендигин биз өзүбүз үчүн аныктаганга мүмкүнчүлүк бере турган ушул маалымат, мейли ал бул түрдө же башкача түрдө же 2-3 маалыматтын топтому сыяктуу, бирок ушул адамга тиешелүү болгон маалымат жеке маалымат деп аталат дагы. Кыргыз Республикасынын жеке мүнөздөгү маалымат жөнүндө мыйзамына караштуу болот. Жана мына ушундай маалыматтарды карата алардын коопсуздугун камсыздоо үчүн белгилүү бир талаптар бар жана шарттар бар. Мына ушундай маалыматтарды кайрадан иштетүү учурунда ушул маалыматты айталы, алардын ушул маалыматты колдонууга эч кандай зарылдыгы жок болгон адамдарга ал жеткиликтүү болуп калбаш үчүн аракет кылыш керек да. Башкача айтканда, белгилүү бир ишти жасаш үчүн керек боло турган гана өлчөмдө ушул адам туурасында маалымат гана берилиш керек да. Эгерде биз айталы ошол мектептеги билим берүү жаатында айта турган болсок, же мектепке чейинки билим берүү жаатында мекемелер жөнүндө айта турган болсок, бул учурда ошол мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөр болуп атат. Башкача айтканда, билим берүү жаатында. Бул үчүн конкреттүү түрдө кандай жеке маалыматтары зарыл экендигин так чектеп коюш керек да. Айталы, мына ушул билим берүү жаатында кызмат көрсөтүү үчүн керектүү болгон маалыматтардын тизмесин так чектеп коюш керек. Жалпы дүйнөдөгү практика көрсөткөндөй эл аралык стандарттар бар. Мына ушул стандарттардын негизинде Европа өлкөлөрүнүн мыйзамдары, иштелип чыккан жалпы евро биримдигине кирген өлкөлөрдүкүнүн башкы пландары бар. Мына ошол жерлерде, ошол мыйзамдарда айталы, пайдаланылбай турган маалыматтарды топтоого кереги жок деп, же болбосо ошол керектүүлүгүнө жараша колдонбой турган, же болбосо ошол маалыматты топтоонун максатына жооп бербеген маалыматтарды топтогонго болбойт деп жазылган. Бизде дагы ушундай аныктама бар. Башкача айтканда, алар бизде мыйзамдын 4-беренесинде бекитилген, жана анда мындай деп айтылат: ошол жеке маалыматтардын ичинен ошол аларды иштеткип чыгаруу үчүн алдын ала аныкталган максатта жана жеткиликтүү болгон маалыматтарды гана алса болот деп айтылган. Башкача айтканда, мына ушул маалыматтарды топтогон ар бир уюм, өзгөчө ошол балдардын жеке маалыматтарын чогулткан уюм сөзсүз түрдө мына ошол баланын ата энесине же мыйзамдуу өкүлдөрүнө кандай маалыматтар жана кандай максатта чогултулуп атат деп биле тургандай кылып аткарыш керек бул ишти. Ошондуктан мына аларда ушундай Европа өлкөлөрүндө мындай бир усулдук бар да, алар ошол жеке маалыматтарды топтоонун алдында аларда
атайын баалоону жүргүзүшөт. Мисалы ушул жеке маалыматтар чындыгында эле керекпи аларга же топтоп кереги жокпу деп, эгерде аларды кайрадан иштетүү үчүн же болбосо аларды баягы коргоо үчүн жумшалган чыгымдар айталы мындай өтө ашыкча боло турган болсо же ошо уюмдун бюджетине күч келтире турган болсо деп адегенде баалап көрүшөт. Мисалы алар өзүнө баягы өтө көп деле көңүл буртурбаган ушундай маалыматтар болсо, андай маалыматтарды жөн гана четке кагып коюшат дагы, андай маалыматтарды топтобойт. Болгону конкреттүү түрдө кайрадан иштеп көрүп, өзүлөрүнүн максатына пайдаланганга боло турган гана жеке маалыматтарын топтошот жана аларды коргоосун камсыздашат. Мына ушул жерде өзүңөр слайдтан көрүп тургандай эле бизде идентификаторлор бар. Алар түздөн-түз алар боюнча биздин ким экенибизди түшүнө тургандай жана жеке маалымат дагы бар да. Мына аларды биздин идентификатор менен салыштырып көрсө болот. Андан кийин биз ким экендигибизди так билдире турган аныктаманы ала алабыз. Мына азыр бул жерде слайдда силерге атайын тизме келтирилип турат. Бул жерде жана мен айткандай жеке идентификациялык номер, анын ичинде биометриялык маалыматтары, жанагы манжалардын издери, баягы адамдын жүзүнүн сүрөтү, ошондой эле жанагы көздөрүнүн дагы биз жана добуш бергенде биз ошол аркылуу баягы манжалардын изин алар идентификация кылыш үчүн беребиз, аутентификация кылыш үчүн беребиз. Анан биометриялык маалыматтардын базасынан аны текшерет го. Добуш бергенде мына ал жерден да идентификация процесси жүргүзүлөт. Мына ушундай учурда жеке маалыматтардын корголушу өзгөчө ушул балдардан топтолгон маалыматтардын корголушу ошол маалымат топтогон уюмдар тарабынан алардын корголуусун камсыз кылышын талап кылынат. Жана ошо балдардын жеке маалыматтары албетте баягы түздөн-түз ошол биздин мыйзамыбызга өзгөчө маалыматтардын категориясынын катарына киргизилбегени менен ошо балдар деген бул биздин корголбогон катмарыбыз деп дайыма эске ала жүрүшүбүз керек. Анан алар аркылуу ата энелерине таасир эткен оңой болот, же болбосо аларга баягы таасир тийгизген оңой болгондуктан улам алардын жеке маалыматтары сөзсүз түрдө мындай аяр мамиле жасалыш керек. Алардын жеке маалыматтарына жана коргоону бийик деңгээлде камсыз кылыш керек. Бул жерде эске ала турган нерсе дайыма эле айталы ошол анын ичинде ошол балдардын өзүн дагы айталы аларга үчүнчү же тышкы күчтөр аларга таасир тийгизбеш үчүн дагы жеке маалыматтарын коргош керек болот. Өзүңөр билгендей азыр балдарыбыз мектептерде мугалимдер менен көп убактысын өткөрүшөт, жана кээ бир учурда ошол мектепте алар тарбия жалаң гана билим берүү менен эмес, тарбиялоо иштерин дагы жүргүзүшөт. Ошондуктан мына ошол балдар тигил же бул маалыматтык таасир этүүнүн же кибер таасир этүүгө душар болуп калган учурда муну биринчи кезекте мугалимдер байкашы мүмкүн. Демек алар тарабынан кандайдыр бир кадамдар жасалып же чаралар көрүлүш керек болот. Ошол оптималдуу түрдө балдарды баягы коргоо үчүн, коопсуз кылуу үчүн, ошо ниети кара же ниети бузуктардан аларды коргош үчүн чараларды көрүш керек болот. Өз кезегинде ошо балдар менен иштеп аларга мына өзүн кандай алып жүрүш керек экендигин айталы, интернетте өздөрүн кантип алып жүрүш керек экен, тең туштары менен, тааныш эмес адамдар менен өзүн кантип алып жүрүш керек экендиги жана интернеттен таанышып, кандайдыр бир шилтемелерди жөнөтүп ушундай иштерди жасаган ар кандай эшелондордун торуна илинип калбаш үчүн эмнелер жасаш керек экендигин түшүндүрүш керек да. Азыр бир аз ошол статистика боюнча айтып кетейин дедим эле. Балдардын 85% бүгүнкү күндө гаджети жок, өзүнүн жашоосун элестете алышпайт. Айыл жергесинде бир аз төмөнүрөөк болушу мүмкүн, бирок ал мына ушул балдар айталы урбанистикалык чөйрөгө келгенде айталы шаарларда, өзгөчө ири шаарларда балдардын көпчүлүгү ошол күнүнө 4 сааттан ашуун убакытты өзлөрүнүн гаджеттери менен өткөрүшөт экен. Жана бул жерде мындай жыйынтык чыгарса болот. Айталы көбүнчө бул
баягы күндүз көбүнчө баягы балдар активдүү болгон мезгилде алар мектептерде отурганда же болбосо алардын бир бөлүгү жолдо болушу мүмкүн. Бирок кайсы жерде болгон күндө дагы алар көбүнчө гаджеттеринде отурушат да. Биз билгендей, ал эми балдардын 70% өзүнүн смартфону жок, эчтеке жасай албайбыз деп айтат да. Башкача айтканда абдан көз карандылык бар ушул смартфондорго. Жана мунун өзү дагы чындыгында эле бизден реалдуулук болуп турат бүгүнкү күндө. Жана бул менен иш алып барыш керек, сөзсүз. Айталы толугу менен тыюу салынбаса дагы балдарды ушул түзүлүштөрдү кантип колдош керек, кантип убакытты чектеп, анан ушул убакытты өздөрү башкара тургандыгын үйрөтүш керек да. Жана ушул санариптик алардын көндүмдөрү баарынан мурда ошол мектепке чейинки куракта деле кантип ушул смартфондор менен туура иштеп, жана өзүлөрүнүн убактысын туура пайдаланганды үйрөтүүдөн башталууга тийиш. Мына азыр биз ушул 4-чү өндүрүштүк революцияда тургандан кийин маалыматташтыруу, ким ошо маалымат бүгүнкү күндө баалуулук болуп турган мезгилде доордо жашап атабыз. Ошондуктан ошол базалык жанагы мектепте үйрөнө турган, өздөштө турган көндүмдөрү менен биргеликте эле бүгүнкү күндө биздин балдарыбыз дагы санариптик көндүмдөргө да ээ болуусун заман талап кылып атат. Алар социалдык түйүндөр менен колдонгонду билиш керек, мобилдүү түзүлүштөрдү колдонгонго, кандай бир редакциялоочу тиркемелер менен иштегенди билишибиз керек, презентация жасаганды билиши керек электрондук түрдө дегендей, жана ар кандай мессенджерлерде кабарларды жазганга, электрондук капчыктарды колдонгонго, кредиттик карталарды колдонгонго, мына ушулардын баардыгы жалпысынан алганда санариптик көндүмдөргө кирет, жана алар биздин күнүмдүк турмушубузга аябай эле тереңдеп кирип кетти десек болот. Ошондуктан биз буларга балдарыбызды дагы үйрөтүшүбүз керек. Белгилеп кое турган нерсе, бул жерде өзүңөр көрүп тургандай, ушул мектепте окуучулардын көпчүлүгү компьютердик оюндарды дагы ойношот, жана азыр абдан көп каражат жана жумшалып атат, жана көп инциденттер дагы орун алып атат дал ушул оюндарга байланыштуу. Айталы, балдар эч кандай көзөмөлсүз эле эртеден кечке чейин ушул оюндарда отуруп, анан ар кандай кесепеттерине дуушар болуп атат. Демек, бала дуушар болгондон кийин анын ата энелери дагы бул ушундай кесепеттердин жаман жактарынын таасирин өздөрү сезип атышат. Белгилеп кое турган нерсе дагы бул жерде ошол интернет активдүүлүгүн дагы көзөмөлгө алуу керек болуп турат. Жана көбүнчө мына ушунун бардыгы көп учурларда буга педагогдор көңүл бурушу мүмкүн. Айталы, алар ошол баланын жүрүм-турумунда өзгөрүүлөр болуп аткандыгын биринчилерден болуп ушул мугалимдер байкайт, жана андан кийин алар мына ушул көйгөйлөргө көңүл буруп, алар боюнча иш алып барса болот. Балким ошол кеңеш берип же башка түрдө таасир эткенге мүмкүнчүлүгү бар. Бардык ушул кибер коопсуздуктун бузулууларынын 85% булар адамдык фактор менен шартталган. Башкача айтканда, ошол кибер кылмыштардын көпчүлүк басымдуу бөлүгү ошол интернет чөйрөсүндө алар жеке адамдарга багытталган. Анткени ошол коопсуздук коммерциялык уюмдардын коопсуздук системасы же тутуму азыркы мезгилде бийик деңгээлде десек болот, жогорку деңгээлде десек болот, баягы өзүлөрүнүн маалыматын коопсуздандыруу үчүн. Анткени жылына мына ошол маалымат абдан маанилүү экендиги, анын көлөмү улам көбөйүп бараткандыктан улам анын коопсуздугуна болгон талаптар барган сайын жогору болууда. Бирок ошол эле учурда адамдар эң бир курголбогон элемент болуп калып атат десек болот ушул санариптик өз ара иштешүү жаатында. Ал эми балдар болсо андан дагы азыраак корголгон категорияга кирет. Анткени ошол балдар аркылуу ниети бузук адамдар өзлөрүнүн иштерин аткарганга көп учурда аракет кылат эмеспи. Анан ошол зыяндуу программалардын көпчүлүгү электрондук почта аркылуу жеткирилет, 94%. Анан ар бир 10 секунд сайын ошо акча талап кылуучу программалардын чабуулдары болуп турат. Белгилүү бир ыкмалар бар, аларды дагы биз карап көрсөк болот. Айталы, ошо почтага
шилтеме келиши мүмкүн же дагы бир маалыматтар келип шилтеме боюнча өтсөңөр биз бир нерсени билебиз же болбосо бир сыйлык аласыңар анан өзүңөрдү бир 10.000 доллар акчаңарды алгыла деп же болбосо биз 15.000 сомдон баарына берип атабыз ушул шилтеме боюнча келип анан каттоодон өткүлө анан ушул акчаларды алгыла деп жазышы мүмкүн анан элдер ошол жака киргенде анан ал жерде баардыгы ошол маалыматтын баардыгын компьютерден алып чыгат дагы анан кийин алардан акча талап кылат мына ошол компьютерде маалыматтарды жайылтпоо үчүн дейт же болбосо ошо баардык маалыматты уурдап алышат дагы анан кийин акча сурайт да кайрадан айталы ошол маалыматты кайра кайтарып берүү үчүн да 71% баардык кибер чабуулдардын булардын каржылык максатта жасалат көбүнчө жана көбүнчө баягы акча жакшы көргөндүктөн улам да жеңил акчаны жакшы көргөндүктөн улам анан адам мына ушундай тузакка түшкөн мезгилде кибер кылмыштардан алардын каржылык акчаларына ээ болгонго аракет кылышат көбүнчө менин оюмча ошо менин бөлүгүм ушуну менен токтотсом болот го деп ойлоп атам эми азыр мен сөздү Нурия Азылбековна сизге берсем көңүл бурганыңыздарга рахмат деп коюм келет. Филипп Сергеевичке суроолор болсо, айталы биздин кесиптештерибизде суроо жаралса, билим берүүчүбүздө мен сиздерге сөзсүз түрдө сөз берем. Ал эми азыр мен өзүмдүн бөлүгүм боюнча презентацияга өтсөм, жана белгилеп кое турган нерсе биз өзүбүздүн агенттигибизде момундай таблицаны иштеп чыкты. Өзүңөр карап көрсөңөр, булардын баардыгы бул балдардын санариптик окуттардын бузуулары да. Силер түздөн түз балдар менен иштешесиздер. Силер мугалимдер болсоңор, усулчу болсоңор жана мектептин администрациясында иштесеңиз, силер балдар менен түздөн түз иш алып барасыңар. Биринчи деңгээлде булар балдардын өздөрү баягы башка балдарга каршы тургандай, экинчиси ата энелер тарабынан кандай бузулуулар бар, үчүнчү деңгээлде баардык улуу адамдар тарабынан балдарга карата кандай мыйзам бузуулар бар экендигин, ошондой эле төртүнчү деңгээлде улуу курактагы адамдар мектепте же бала бакчада, баягы улуу курактагы адамдар балдарга карата жана бешинчи деңгээлде баардык юридикалык жактардан, жалаң гана мектептер менен бала бакчаларда эмес, жалпы эле ошол баланын тегерегиндегилердин юридикалык жактардын балдары карата болгон мамилесинде же иштешүүсүндө. Эми ушул деңгээлдер боюнча конкреттүү түрдө азыр сөз кылсак түшүнүктүү болуш үчүн. Биринчи деңгээлде бул кандай мыйзамдар ошо балдардын өздөрү кандай туура эмес нерселерди жасайт башка балдарга карата ошол кибер мейкиндикте муну кибербуллинг деп коет. Сиз өзүңөр билесиңер, бул ошол жанагы технологияларды колдонуу менен интернет мейкиндикти ошо коркутуп же жалажап, компромат, шантаж кылуу, басынтуу деген сыяктуу жеке маалыматтарды жөнөтүү аркылуу ишке ашырууга аракеттер болот. Мына азыр экранда көрүп тургандай атайын мисалы үчүн анын ошол эле адамдын же ошол баланын же өспүрүмдүн жеке маалыматтарын акырын көчүрүп алууга окшоштуруп чыгарып туруп, анан ал жерде айталы анын мугалимдерин, досторун, ата энелерин ошол өспүрүмдүн атынан жаманатты кылып, жаман сөздөрдү жазуу. Анан бул өтө кеңири кездешкен ошол мыйзам бузуулар болуп эсептелинет. Же болбосо кийин ошол баланын же ошол өспүрүмдүн реалдуу баракчасын ачып туруп анан ал жерге жеке мүнөздөгү маалыматтарды же банктык эсебин же сүрөтүн жарыялагысы келбеген ошол жерге жарыялап коюу да. Эгерде силер балдар менен сүйлөшө турган болсоңор, бул чет элдик сөз кибербуллинг деген жана аны кыргызчалатып айтсак ошол кибер куугунтуктоо десек болот да, же жаманатты кылуу десек болот. Ошондо бул жерде ошол ким аны жасап атканын аныктоо оңой эмес экендигин билдириш керек. Балдар ойлойт да, мен интернетте жазып койгон нерсе эч ким билбейт, биз өзүбүзчө эле жазышып атабыз, аны ким жазганын өзүбүз билип алабыз, укук коргоо органдары бат эле муну таап алат деген сыяктуу пикирде болушу мүмкүн да. Белгилүү бир IP адрестер же IP даректер же болбосо индикаторлор боюнча таап алсак болот деп ойлойт да.
Анан бул анан эч бир кереги жок ошондой кесепеттер алып кетиши мүмкүн ошол өспүрүмдүн өзүнчө же анын ата энеси үчүн. Экинчи деңгээлде бул ата энелер анан ата энелер тарабынан балдарга карата кандай туура эмес иштер болушу мүмкүн. Мисалы карасаң ата энелер ошо баласына кантип өзүн жакшы көргөн баласына зыян жасашы керек деп ойлошубуз мүмкүн, бирок чындыгында аныкталгандай азыр бул боюнча батыш өлкөлөрүндө атайын чоң изилдөөлөр жүргүзүлүп атат. Мына ушундай изилдөөлөрдүн биринде ошол бала 5 жашка чыкканга чейин ата энелер ошол социалдык түйүндөргө миңге чейин анын сүрөттөрүн жарыялап коет экен да. Азыр өзүңөр билгендей баарыбыз ошол Facebook'ту, кээ бирлер Одноклассниктерде, кээ бирлер дагы башка социалдык тармактарда, WhatsApp'та ошо балдарынын сүрөттөрүн жана видеолорун абдан көп жайгаштырышат. Анан ал жерде дагы ар кандай социалдык тармактар бар: Twitter, Instagram, TikTok. Ошолордон ар ким өзүнүн кубанычы менен бөлүшкүсү келет, сыймыктанганы, өзүнүн баласы менен сыймыктанганын көрсөткүсү келет. Бирок кийин ошол бала анын ушул сүрөттөрү айталы балким баягы шымы жок же болбосо баягы үстүндө кийими жок түшкөн сүрөттөрүнүн баары ошол интернетте калып калат дагы. Анан өмүр бою ага жагымсыз нерсе болушу мүмкүн. Кээде ата энелер ар кандай өзүнүн балдарынын баягы бала кичинекей деп эле ар кандай сүрөттөрүн жайгаштырып коюшу мүмкүн. Бирок биз дайыма эске алышыбыз керек интернет баары эсте калат деген нерсени унутпаш керек. Эмнени бир жолу жүктөсөң, ал өмүр бою кала турганын эске алыш керек. Анан мисалы үчүн менин ошо кат алуучуларым айталы же досторум өздөрүнүн балдарын ошол интернеттеги социалдык тармактарга жүктөсө айталы, бала өзү ошондой сүрөтүн мисалы көрсөткүсү келбейт дейли өспүрүм болгондо. Бирок ошондойлорду ата энелер кээде ушундай сүрөттөрдү жүктөп салышат. Балдардын санарип дүйнөсү бүгүнкү күндө көпчүлүгүнөн алар айталы эненин курсагында кезинде УДИ жүргүзүлгөндөн кийин ошол сүрөттөрдү дагы жайгаштыра берет да. Көрсө ошол ата энелердин 17%-на жакыны, ал эми Кыргызстанда андан көпчүлүгү дагы бир да жолу ошол өзүлөрүнүн Facebook'тагы жанагы приваттуулук, купуялуулук ошол оңдоп түздүп алуу жактарын карабайт да. Ал жерде коопсуздук ошо тууралап алсаңар болот, силердин контентиңерди кимдер көрсө болот, сүрөттөрдү ким көрө алат деген жерин көп учурда маани бербей деле коет да. Анан кийин улуу курактагы адамдардын көпчүлүгү ушул мүмкүнчүлүктү колдонбой эле ошол жалпы дүйнө жүзү боюнча ким кааласа ошол сүрөттөрдү көрө ала турган болуп калат да. Баардык силер ошол өзүңөрдүн баракчаңарда жүктөгөн нерселердин баардыгын көрө ала турган болот. Бирок бул жерде эске алып кое турган нерсе, мына ошо сүрөт айталы интернетке чыгаргандан кийин сүрөттү силер ал жерден ушул сүрөт кийин кайсы жака жүктөлүп кала тургандыгын билбей каласыңар. Анткени ал жерде чындап эле скрин жасап туруп ошол экрандын анан ал жерден ким кааласа дагы ошол интернеттеги каалаган адам мына ошол сүрөттү колдонгонго мүмкүнчүлүгү болуп калат. Анан ата энелер ошон үчүн өтө аяр мамиле кылыш керек бул маселеге. Ошо эмнелерди жүктөп атканыңарга көңүл бурушуңар керек болот. Ошондуктан ушул интернетке жайгаштырып аткан сүрөттөрдүн баардыгы айталы баардыгы ошо силердин балаңарга тиешелүү болгон нерселердин баардыгына өтө аяр мамиле кылыш керек. Албетте силер сыймыктанып атышыңар мүмкүн дейли, бирок ошентсе дагы сыймыктануу менен аны интернетке жайгаштыргандан кийин ал анчалык кооз болбой калышы мүмкүн. Мисалы үй бүлөнүн, жакындардын арасында болушу мүмкүн. Анан жалпы ошо интернетке эмес да негизи. Негизи ошол Facebook'тагы купуялуулук саясаты деген бөлүгүнө кирип көрсөңөр таң кала турган нерсе бар ал жерде. Анткени силер ошол сүрөттү ал жака жүктөгөндөн кийин жалаң эле Facebook'та эмес, эми негизи эле социалдык тармактарга же Instagram'га, анын ичинде же TikTok'ко ошол сүрөттү жайгаштыргандан кийин бул маалымат силерге тиешеси жок болуп калат юридикалык деңгээлде. Кийинки деңгээлде бул улуу курактагы адамдарга өтөлү. Дагы бир учурга көңүл буруп коеюн деп атам. Бул жерде
мындай бир статистика бар да, атайын ушундай изилдөөлөр дагы жүргүзүлгөн болчу. Өзүңөр билгендей, мына азыр жанагы сүрөттө тартылып турганда эле жанагы педофилде көрүп турасыңар, атайын изилдөөлөр жүргүзүлгөн. Алар ушу балдардын сүрөтүн каяктан алып атышат деп анан баягы кийими жок балдар сүрөттөрүн десек, ошол педофилдердин көпчүлүгү ушундай сүрөттөрдү социалдык тармактардан алат экен. Жана ошол нерселердин бардыгын ата-энелери өздөрү жайгаштырган экен да. Ошол сүрөттөр мына мен ушундай татынакай балдарым бар, кичинекей ушундай татынакай балам бар, ушунун баарын интернетте жайгаштыра берет дагы. Анан ар кандай жанагы монстр желмоустардын бардыгы ошол сүрөттөрдөн колдонго мүмкүнчүлүгү болуп калат экен. Ошондуктан улуу курактагы адамдардын балдарга карата кандай мыйзам бузуулар бар деп чыган болсо, бул кибергруминг деп коет. Башкача айтканда, социалдык түйүндөр аркылуу балдарды табуу, аларды виртуалдык таанышууга чакыруу, анан бала болсо аны өспүрүм деп ойлойт, баягы билбейт аны ким экендигин, өспүрүм катары болуп таанышат, анан кийин чындыгында ал жакта улуу эле адам отурат ал жерде, анан ал ошол баланы азгырат, ал менен ар кандай бир темаларда өспүрүм катары сүйлөшүп, ар кандай жаман нерселерди үйрөткөнгө, азгырганга аракет кылат. Мына ушундай изилдөө жүргүзүлгөндөн кийин Англиядан дагы Уэльсте ошол 5000ден ашуун учурлар 2 жылдын ичинде болгондугун аныктаган. Ушундай онлайн груминг боюнча Инстаграмда 30%, Фейсбукта 23 учурда, Снэпчатта 14% учурда ушундай окуялар болгон. Муну баары эмне үчүн жасалат? Булардын бардыгы ошол жанагы ошол баланын жеке видеосун же купуя сүрөтүн алыш үчүн же болбосо реалдуу турмушта жолугушуу үчүн жасалат. Кийинки деңгээл бул мектептеги улуурактагы адамдарда же бала бакчалардагы улуурактагы адамдардын балдарга карата да. Бул балким бизди дагы, силерге дагы таасири болгон, тиешелүү болгон нерселер десем болот. Бул жерде биз эмнелерди бөлүп көрсөтсөк болот. Бул жерде өзүңөр силер өзүңөр эмес, балким ошол билим берүү министрлиги тарабынан балким ошондой тапшырмалар келиши мүмкүн да. Айталы, ошол администратор катары же болбосо балдардын уруксаты жок эле социалдык тармактарга контенттерди жайгаштыруу да. Мисалы балдардын жеке маалыматтарын суроо, айталы ошол балдардын жана алардын ата-энелердин улутун сурашат. Эмне үчүн сурашат? Түшүнүксүз. Же болбосо ата-энелери кайда иштей тургандыгын эмне үчүн сурашат? Бул дагы түшүнүксүз да. Албетте бул ал жерде статистика катары же болбосо ошол отчет катары билим берүү министрлигине келип түшүшү мүмкүн. Ошондуктан биз өз убагында жазганбыз да, атайын кат менен кайрылганбыз. Ошол жеке маалыматтарды коргоо боюнча мамлекеттик агенттиктин атынан атайын суроо тоолап жөнөткөнбүз билим берүү жана айыл министрлигине. Эмне максат менен билим берүү министрлиги мектеп окуучуларынын жеке маалыматтарын сурашат деп сураганбыз. Айталы мектептерге алар тапшырма берет экен да, ушундай маалыматтарды чогултуу боюнча. Анткени ушул балдардын улуту менен алардын ата-энесинин улуту жана Клим Сергеевич айткандай, бул баягы жөнөкөй категория бар ошол жеке маалыматтардан, анан өзгөчө категориялары бар жеке маалыматтардын. Ал эми улуту жана тилдердин улуту ошол өзгөчө категорияларга кирет. Жеке маалыматтардын өзгөчө категориясына кирет. Анан аларды топтоо, кайра иштетүү же башка бирөөлөргө берүү, бул түрдө маалыматтар өтө чектелген мүнөздө жүргүзүлүш керек. Анан мына ушул нерсени эмне үчүн сурайт? Эмне керек? Биз үчүн түшүнүксүз болчу да. Эмне кереги бар? Мисалы үчүн ата-энелердин иштеген жеринен эмне кереги бар? Бул дагы түшүнүксүз болуп атат. Өз убагында биз ушундай суроо талаптар менен айтайын билим берүү министрлигине кайрылганбыз да, жана өзлөрүнүн бардык түзүмдүк бөлүмдөрүнө кайрылып, мына ушундай нерсе болбосун деген кат жазган болчубуз. Экинчиси, мына ошол деңгээлде, 4-үнчү деңгээлде балдардын мектептердеги же бала бакчалардагы сүрөттөрүн же видеолорун ошо балдардын же алардын ата-энелеринин же өкүлдөрүнүн уруксатысыз социалдык тармактарга жүктөгөнгө уруксат берилбейт. Айталы социалдык тармактарда же жаңылыктарда мына ушундай
роликтер жайгаштырып турган, видеолор жайгаштырып тургандыгын көргөнбүз. Жана эми баягы жакшынакай эле сүрөт болушу мүмкүн, эсиңерде болсо. Жана эсиңерде болсо башка бир кызды мен сени жакшы көрөм деп кичинекей кызга ошентип айткандан мугалим мунун баарын видеого тартып туруп анан кийин интернетке жайып берген учурун баарыбыз билебиз. Анан бул коомчулукка белгилүү болуп, анан ошо кыздын апасы аябай жаман болуп, анан анын баласы мектепке да баргысы келбей калганы туурасында сөз кылышкан болчу да, мына ушинтип кеңири элге жайып жибергендиктен улам. Ошондо биз дагы бир жолу чакырабыз да, эч убакта ошол баланын сүрөттөрүн же видеолорун мектептеби, бала бакчадабы алардын өкүлдөрүнүн макулдугусуз чыгарганга акыбыз жок. Биз балдардын укугун сыйлашыбыз керек. Эгерде кандайдыр бир күлкүлүү учурлар болсо, биз аны сөзсүз түрдө ошол баланын өзүнүн макулдугу менен гана жарыялаганга укугубуз бар. Интернетте эч нерсе өчпөйт. Бир жолу түшкөндөн ошол дайыма эсибизде болушубуз керек. Жана буга ошол ата энелердин көз карашынан же алардын камкорчуларынын көз карашынан мамиле кылышыбыз керек. 4-чү деңгээлде белгилей турган нерсе бул айрым кейстер боюнча айта турган болсок, мына ошол биздин мамлекеттик агенттиктин ишин жүргүзүүнүн натыйжасында биз жакында эле атайын текшерүү жүргүздүк. Мына ошол тиркеме боюнча анткени бизге бир арыз менен кайрылды бир жаран аял. Ал андан тышкары дагы ошол жеке кабинет аркылуу ошол насыя алуучунун өзү билбестен эле кандайдыр бир карыздар берилгендиги туурасында арыз менен кайрылышкан. Жол болсо буга ошо балдар дагы айталы ата энелеринен паспорттарын алып, анан ошол шарттуу түрдө ошол баягы аралыктан идентификациялоо үчүн ата энелеринин паспорттарын да колдонгон учурлар бар да. Ошондуктан бул жакта өтө кол коюп көңүл бурушубуз керек болот. Анткени балдар абдан көп нерсени билет. Ошол улуу адамдарга караганда алар тез кирип, анан ал жерде идентификацияны өткөрүп туруп, анан ошо насыяларды алган учурлар дагы бар экен. Ошон үчүн көрүп көңүл бурушубуз керек ата энелер тарабынан жана ошол мектептеги администраторлор тарабынан дагы ушундай окуялар болушу мүмкүн экендигине көңүл бурууга чакырып элем. Дагы көңүл бура турган нерсе мына жакында эле дагы бир биздин агенттик тарабынан дагы бир учур аныкталган. Ошол 50ден ашуун жараныбыз кайрылып, ошол телефондо ойноп атып, янада плюс деген оюнду ойноп атып, улуу курактагы адамдар көп суммадагы акчаны жоголткондугун айтышкан да. Анткени ал жерде каржылык пирамиданын бардык белгилери бар экендиги белгиленген. Анткени ал жерде өзүн онлайн жумуш катарып, өзүн ошондой сыяктуу көрсөткөнгө аракет кылган тиркеме болчу. Анан кийин ал жерде 10.000 сомдогон акчаларын жоготкон улуу курактагы адамдар болгон. Алар айталы бир айыл, бүтүндөй айылдын баары ушул оюнга ойногон учурлар бар экендигин айтышкан. Андан тышкары ошол 11-класстагы балдар дагы телеграмда болуп, алар кимдир бирөөгө дагы ошол телеграмдан бир акчаларды жөнөткөндүгүн айтышат, 10.000 сомго жакын. Жана ошондуктан силер баягы түздөн түз ушул балдар менен баарлашкан адамдар катары дагы ушул класстык сааттарда балким ушундай бир аңгемелешүү өткөрүп койсоңуздар жакшы болор эле да. Интернет деген албетте көп пайдалуу нерселерди үйрөнсө болот, бирок ошол эле учурда өтө абайлаш керек экендигин түшүндүрүп койсоңуздар жакшы болмок. Анын ичинде баягы алдамчы дагы бар, абдан көп акча аласың, анан тез арада киреше болот деген сыяктуу нерселерди убадалагандарга ишенбегиле деп өткөрсөңөр жакшы болот деп ойлойм да. Бул баягы улуу адамдардын мектеп окуучуларына карата мамилесинде болду. Ал эми акыркы деңгээл бул юридикалык жактардан балдарга карата кандай мыйзам бузуулар болушу мүмкүн десек, бул жерде ошол 3-жактарга
балдардын жеке маалыматтарын берип коюу же аларды туура ушул маалыматтарды туура эмес иштетүү. Айталы, бул жерде эмнени айтып атабыз, ошону түшүндүрүш үчүн белеп кое турган нерсе, Клим Сергеевич бул туурасында дагы айтып кетти. Мамлекеттик органдар абдан көп маалыматты топтошот. Биздин жарандарыбыз анын ичинде жанагы жеке номурундагы, биометрикалык маалыматтарындагы, ошондой эле паспорттук маалыматтарын, кыймылсыз мүлкү, кандай унаасы бар экендиги, мына ушулардын баардыгы мамлекет тарабынан топтолот. Ал эми коммерциялык түзүмдөрдө дагы абдан көп маалыматтар топтолот да. Булар жанагы банктык эсептери, медициналык анализдери жөнүндө. Биз ошондой эле бул жерден маалыматтык системада же компьютердик базада ушул балдардын аты жөнү туурасында дагы билип алсак болот. Алардын туугандык байланыштары кандай экендигин дагы билсек болот да. Мына ушулардын баардыгы туура эмес сакталышы мүмкүн маалыматтык тутумдарда же системаларда. Анан компьютерде туура эмес сакталышы мүмкүн. Анан эгер бул туура эмес сакталып аткан болсо, мисалы үчүн ачык эле турса, анда жанагы хакерлер баягы компьютерди аябай жакшы билген ушул хакерлер, компьютерлык системаны жакшы өздөшкөн хакерлер ал жерге кирип, анан ушул маалыматтардын баарын алып алганга мүмкүнчүлүгү бар. Анткени алар бир түрдө эле, айталы, бир агрегацияланган түрдө бир системада сакталса, аны алып алган өтө оңой болот бул хакерлерге. Анан ошол ата-энелери жөнүндө, балдары жөнүндө жеке маалыматтардын баардыгын алып алганга мүмкүнчүлүгү болот. Биз бул жерде дагы биздин бир катар баягы пландар жөнүндө айталы деп атабыз. Биз атайын ошо мыйзамдык актыларды кабыл алдыралы деп атабыз. Ал жерде балдар өзүнчө жеке маалыматтардын субъекттеринин өзүнчө категориясына чыгарылышы керек деп айтабыз. Аларга өзгөчө көңүл бурулушу керек, жана алардын ошол жеке маалыматтарын иштеп чыгуу үчүн өздөрү жеке чечим кабыл ала тургандыгы жөнүндө жоопкерчилик керек. Ошондой эле ушул купуялуулук саясатын аларды түшүндүрүү боюнча дагы иш жүргүзүш керек деп атабыз, ошол ченемдик укуктук актылардын негизинде. Азыр мен сөздү Клим Сергеевичке дагы берейин, бир 10 мүнөттүн ичинде дагы ал айтып берсе, бизге кандайча ушул жеке маалыматты кибер коопсуздук жөнүндө, маалыматты кантип коргоо же сактоо жөнүндө айтып берсе болот. Анан өзүңөр дагы кандай бир класстык сааттардын жүрүшүндө бир нече мүнөт убактыңарды бөлүп, бүгүн ушул жерден алган маалыматты балдарга жеткиресиздер деген үмүттөбүз. Айталы, ошол интернет мейкиндигинде коопсуздукту камсыздоо үчүн эмне кылыш керек деген жаатта. Чоң рахмат, Нурия Асылбековна. Сиз аябай категориялар боюнча баардыгын түшүндүрүп айтып бердиңиз. Чындыгында эле абдан куурч болгон маселелердин бири болуп атат. Бүгүнкү күнгө карата бул мына ушул аспект өзгөчө балдарга келгенде бул өтө маанилүү маселе. Кесип беттери дайыма өтө жагымсыз болот, ал эмес жанагы жабык топтордун ичине дагы балдарды аралаштырып алар кандай иштер жасалгандыгы туурасында маалымат дагы канчалык жагымсыз. Мисалы ошо мыйзамсыз мүнөздөгү ар кандай иштерди жасаткан учурлар жөнүндө дагы уксак керек баарыбыз. Эми мен ошо кибер коопсуздук жөнүндө айтып берсем, башкача айтканда санариптик гигиена жөнүндө айтсам. Түйүндө санариптик гигиена деген бул баарыбыз кичинебизден баштап жашаган жерди тазалап, колубузду жууп, тамак жээрди дегенде, же болбосо ажаткана барганда колду жууш керек же ич аякты жууш керек деген сыяктуу гигиенага тиешелүү маселелерди өздөштүрөт эмеспи? Мына ошол гигиенаны кармануу бизге өзүбүздүн ден соолугубузду тийиштүү деңгээлде коргоонго мүмкүнчүлүк берет, ар кандай жугуштуу оорулардан сактайт дегенди. Ал эми санариптик гигиена дагы биздин санариптик ден соолугубузду коргойт. Башкача айтканда, алар бизди ар кандай жагымсыз окуялардан, ошондой эле зыяндуу контенттен, жана ар кандай ниети бузук адамдардын таасиринен, ар кандай вирустардан, зыяндуу программалардан сактайт.
жана ошол санариптик гигиена жаатында мен бул жерден да силерге айтып берип коеюн деп атам да. Слайдда жазылгандай эле жеке маалыматты сактагыла. Башкача айтканда, жеке маалыматтары менен эч ким менен же тааныш эмес адамдар менен бөлүшпөгүлө. Ошондой эле ошо социалдык тармактарда да өзүңөрдүн жеке маалыматтарыңарды, башка платформаларда да жеке маалыматтарды коргогонго үйрөнгүлө. Жана ошондой эле балдар да ошону жасайын дегенде, жок дегенде ата энеси менен кеңешип туруп анан жайгаштырыш керек болот. Эгерде ата энелери көңүл бурбаса, же болбосо алар билбесе, кайсы контентти баягы пост кылса боло тургандыгын билбей турган болсо, анда өзүңөрдүн балдар өзлөрүнүн контентин, мисалы жеке маалыматтарды жайгаштырбастан туруп эле жазса болот. Мисалы өзлөрүнүн чыгармачыл мүмкүнчүлүктөрүн жайылтса болот. Же болбосо өзлөрүнүн баягы кызыккан хобби, кандай экендиги туурасында маалымат жайгаштырса болот. Бирок аба айлаш керек, анткени интернетте биз жайгаштырган маалымат бизге каршы колдонулушу мүмкүн жана айрым учурларда ошол маалымат жайгаштырган адамдын өзүнө каршы болуп калган учурлар да көп, каршы колдонулган учурлар көп. Көңүл бурбой турган нерсе, биз ошол интернетке жайгаштырган баардык маалымат, айталы социалдык тармактарга жайгаштырылган маалымат, ал баардык ошол маалыматтардын баары агрегацияланат же бөлүштүрүлөт да. Анан биз айталы эң башында баягы идентификаторлор бар болсо, ал жерде мындай сөз бар болчу да, кызыктуу. Куки деген. Куки деген бул баягы токочтор дегенде же печеньелер сыяктуу билинет да. Анан ал баягы жомоктон алынган десек болот, анткени баягы өзү бир жакка кетип бараткан, ошо кичинекей балдар кетип бараткан мезгилде артында жана күкүмдөрү да калтырып кетет эмеспи, кайрылып келиш үчүн. Анан ошол куки дегендер бул ошол электрондук ошондой күкүмдөрү десек болот, токочтун. Аларды биз интернетке киргенде биз ушундай күкүмдөрдү калтырып коебуз. Телефондон киребизби, браузерден киребизби, браузер аркылуу киребиз. Бирок ошол кукилердин баардыгы сөзсүз түрдө абдан чоң көлөмдөгү маалыматтарды камтыйт. Мисалы биз кайсы маалыматтарды окуп атабыз, кандай алгоритмдер болгондугун баардыгын эсте алат. Ал эмес кайсы сүрөттө биз көбүрөөк карадык, ошого дагы көңүл бурат. Башкача айтканда, биз ошо шилтемелер боюнча киргендерибиз, издөөдө эмнелерди караганыбыз, мына ушулардын баардыгы калат да интернетте. Мисалы кээ бир алгоритмдер, айталы социалдык түйүндөрдө, алар эгерде адам мына ушул баракчада бир 4 сааттан ашуун убакытты колдоно турган болсо, алгоритм ошол адам жөнүндө билип туруп, анан анын психоматрицасын, мындайча айтканда, ошол эле деңгээлде даярдап берет да, баягы анын жакындары биле турганда, мисалы 10-15 бирге жашаганда ал туурасында биле турган маалыматты ошол интернетте болгон учурларынын негизинде гана ошол адам жөнүндө көп маалыматтарды ошол алгоритмди өздөштүрүп алып коет да. Ошондуктан ошол адамга кандайча таасир этүүнү мүмкүн экендигин билет да. Мисалы ошол маалыматтык технологиялардын өнүгүүсүн эске алуу менен бул жерде чындыгында эле айталы айрым учурларда кийинки кадам кандай болот, жана алар тынч мааниде болобу же башкача маалыматта болобу, ошондой жаатында дагы өздөштүргөнгө мүмкүн да, билип алганга мүмкүн. Нурулла Асылбековна белгилеп кеткендей эле, бул жерде жанагы Facebook жаатында дагы айталы белгилеп кетти бул нерселерди. Анын ичинде ниети бузук адамдар эмне кылышы мүмкүн? Мисалы үчүн алар айталы жакын адамдардын качан кайтыш боло тургандыгын, же болбосо туулган күндөрүн же банктык транзакциялардын маалыматтарын колдонушу мүмкүн. Жана ошондой эле ким менен көбүрөөк убакыт өткөрө тургандыгын билиш үчүн анын геопозицияларын салыштырса болот. Достордун арасында ошондой эле баягы адатта кандай жүрүм туруму бар жана бүгүн кандай башкача иштерди жасап атат деген сыяктуу аныктаса болот. Мисалы Австралияда аларда чоң майрамдарды өткөрөйүн деп атыптыр да, жана ал жерде алар
жасалма интеллектти колдонулу деп атат. Ошол жанагы эл массалык түрдө чогулган жерде, көңүл ачкан жерлерде жасалма интеллект, ал жерде биометриялык маалыматтарында адамдардын кыймылын, маанайын, анын ичинде айталы ошол кандай маанайы кандай, жылмаюп атабы же күлүп атабы, ошого чейин бүт факторлордун баардыгын эске алып, иштеп чыгып, укук коргоо органдарга бере турган болот экен да. Балким коопсуздук үчүн бул жакшы эле болушу мүмкүн, бирок бул купуялуулук жагынан алганда ушул маалыматты ким кандай кылып кийин колдонот, кандай максатта колдонуп алышын эч ким билбейт. Башкача айтканда, мына Facebook'та деле айталы ошол камеранын негизинде анын ошол линзаларындагы пиксель боюнча, микрофон боюнча дагы маалыматтарды колдонот. Ким ушул социалдык тармактарда активдүү колдонуучусу же смартфонду активдүү колдоно турган болсо, аларда дагы мына ушундай нерселер болгон. Мисалы үчүн өздөрүнүн достору менен сүйлөшүп атса, тааныштары менен бир нерсе жөнүндө айтса, анан ушунун баардыгы аларга сунуштама катары кайра келип аткандыгын деле байкашкан да көп адамдар. Демек бул мына ошол Facebook'тун алгоритми колдонулуп атат бул жерде. Айталы бизге кандайдыр бир контентти сунуш кылуу үчүн. Бул жерде интроверт же экстраверт, мына ушул массивтердин баарынын негизинде алар атайын жарнама жүргүзүшөт жана бул жарнама болуп аткан мезгилде эми анча зыяны жок, бирок ниети бузук адамдар тарабынан колдонулганда бул коркунучтуу да. Биз мына өзүбүздүн социалдык тармактарыбызда бөлүшүп аткан маалыматтарыбыздын баардыгы ошол адамдар тарабынан биринчи кезекте бизге каршы колдонулушу мүмкүн. Мисалы биз бирөө менен ошол маалымат менен бөлүшүүбүз келген учурда деле айталы түздөн түз ошол бөлүшкүбүз келген учурда биз анан ошол маалыматты чыгарганда ошол жеке маалымат катары жөнөтсө болот да. Айталы мына ошол коопсуздук жаатындагы маселелерге көңүл бурушубуз керек болот. Кийинки слайдка өтүүдө көңүл бура турган нерсе мына ушундай айрым практикалык учурлар бар. Бул жерде алар балдарга өздөрүн интернетте коопсуз алып жүргөнгө мүмкүнчүлүк берет. Үчүнчү тараптардын аларга зыян кылып коюшунан коргогонго мүмкүнчүлүк берет да. Ошондуктан алар бир жагынан алардын купуялуулугун коргойт дагы, экинчи жагынан алардын тобокелдиктерин азайтканга мүмкүнчүлүк берет да. Ошо ниети бузук адамдардын торуна түшпөш үчүн, анын үчүн эки факторлуу баягы аутентификацияны жүргүзүү, башкача айтканда ал жерде пароль болуш керек же сыр сөз болуш керек, графикалык же санариптик. Ошол телефондор сөздөрдө жанагы блок коюлуш керек да. Мисалы ошол эки этаптуу текшерүү варианты кошумча түрдө ошо көбүрөөк коопсуз болуш үчүн кошумча түрдө купуялуу код киргизсе болот. Же болбосо эгерде бир жерге телефонун калтырып койсо, ошол тең туштары ал телефонун ачып ал жерде жеке сүрөттөрдү же жазышуулардын окуп албашы үчүн да, ошол эле кибербуллинг үчүн. Жана Нурила Асылбековна белгилеп кеткендей. Ошондой эле бул жерде дагы бир көңүл бура турган нерсе бар, ал Нурия Асылбековна кийинки слайдка жылдырсаңыз. Бул жерде дагы Нурия Асылбековна бул жөнүндө айтып кетти. Интернетте жазылган нерсе түбөлүккө калып калат. Анан жанагы өспүрүмдөр жазып өчүрүп койсоң жок болуп калат деп атпайбы? Андай эмес, интернетте бир жолу жазылгандан кийин ал калып кала тургандыгын унутпаш керек. Өспүрүмдөргө түшүндүрө турган нерсе интернет аркылуу айталы документтеринин сүрөтүн жөнөтпөш керек же ата энелеринин документинин сүрөттөрүн жөнөтпөш керек, өзгөчө болбосо мессенджерлер боюнча сураган мезгилде. Ошондой эле жеке маалыматтарды баягы
адаттагыдай электрондук почта аркылуу жөнөтпөш керек. Эгерде кимдир бирөө ошол жогорку жакта турган органдар айталы көлүктөрүнүн көчүрмөлөрүн сурай турган болсо, жана почта аркылуу жөнөт десе, буга болбойт. Анткени бул жерде ошол документтердин купуялуулугу, жеке маалыматтарынын коопсуздугу бузулуп атат. Анан ошол жерде почта аркылуу жөнөткөндө аларды ар кандай максатта колдонуп кетиши мүмкүн да, бул маалыматтар анан кайсы жакка кетип кала тургандыгын билбейт. Ошон үчүн анын ичинде жана мен айткандай эле ошол жанагы насыяларды алыш үчүн пайдаланып кетиши мүмкүн. Баягы чакан болсо деле, бирок баары бир айрым адамдар үчүн алар баягы сезилерлик деңгээлдеги эле каражаттар болуп калган да. Ошондуктан жеке маалыматтарды ошол сүрөт аркылуу же болбосо ар кандай баягы көчүрмө аркылуу, электрондук почта аркылуу жөнөтүүгө тыюу салынган. Андан тышкары мына ушу балдар болушунча азыраак айтыш керек да, айталы алардын жашоосунда болот окуялар жөнүндө, алардын үй бүлөсүнө болгон окуялар жөнүндө, бир жака кетип аткандыгы жөнүндө, же болбосо бардык үй бүлөбүз менен саякатка чыгып атабыз деген нерселерди жайгаштырбаш керек. Же болбосо мындай бир машина сатып алдык деген нерселерди дагы чыгарып кереги жок да. Анткени аларды дагы ниети бузук адамдар колдоно алышы мүмкүн. Кылмыштуу максатта дагы бир эске алып кое турган нерсе, мына ушундай сыр сөздү жазып аткан мезгилде алар колдон келишинче олуттуу сыр сөз болуш керек да. Анткени жөнөкөй сыр сөздөрдү тууралап таап алышы мүмкүн да. Анан кийин силердин ошо маалыматтык системасына, почтасына, банктык маалыматтарына жеткиликтүү болуп калышы мүмкүн да, аларды колдонуп кетиши мүмкүн. Ошондуктан ошол сыр сөздөрдү же паролдорду ойлоп таап аткан мезгилде алар жок дегенде 8 символдон болуп, анан ал жерде жалаң гана сандар жана тамгалар эле болбостон, айталы кичинекей же чоң эле тамгалар эмес, бир экөөсү чоң тамга, бир экөөсү кичинекей тамга болуп, мындай татаалдаштырышы керек болот да. Ошондуктан же болбосо атайын бир символдор, суроолор же жылдызчаларды же илеп белгисин коюш керек да. Мына ушул атайын анын баягы жөнөкөй эле ошол сыр сөздү таап алганга баягы жолтоо болот да, анан коопсуздукту сактаганга көбүрөөк жакшыраак эме деңгээлде кызмат кылат. Бирок анткен күндө дагы мына айрым учурларда мындай болуп калат да, ушул балдардын аккаунттарын оордоп алган учурлар болот социалдык тармактарда. Алар ушул жанагы системаны сындыра турган программаларды колдонот. Анан кийин ал жерде же сыр сөзү начар, же сыр сөзү жеңил болгон үчүн ал жерге кирген мүмкүнчүлүгү болот. Анан балдар же болбосо аларга шилтемелер жөнөтүлгөндө ошол шилтемелер боюнча өтүп алып, анан ошол жерден алардын баягы сыр сөзүн таап ойлош керек да. Ошондуктан алар жөнөткөн шилтеме боюнча эч убакта өтпөш керек. Анан эчтеке маалыматтарын жөнөтпөш керек. Бизде айталы мындай суроо талаптар болот да, биз банктык маалыматтарды бергиле деп өтүнгөн учурлар болуп калат. Ал жерде жалаң гана эсептин номерин гана эмес, мисалы баягы каражат жөнөтүш үчүн ага кошумча түрдө дагы жанагы купуя код бар го, картанын арт жак бетиндеги, ошону дагы кошо сураган учурлар болот да. Демек, эгер аны сураса, бул алдамчылык экендигин билиш керек. Анткени алар биздин ошол картабыздагы каражаттарды алып койгулары келип атканын билиш керек да. Мына ушундай негизги нерселерди балдар менен талкуулаш керек дагы. Алар колдон келишинче коопсуз болушун камсыздоо максатында аларга ушул маалыматтарды жеткириш керек. Айталы алар баягы кандайдыр бир зыяндуу таасирге дуушар болбошу үчүн жана ошол жанагы биз Дурия Садыковна айткандай ошол
бардык нерселерге көңүл буруп, балдар менен кызматташып, керектүү маалыматтарды берип, анан өзүбүздүн дагы санариптик өндүмдөрүбүздү өнүктүрүп, аракет кылсак, убагында аныктасак, ушундай көйгөйлөрдү жана аларды өз убагында токтотконго аракет кылсак, биз бул тобокелдиктерди кыйла азайтканга мүмкүнчүлүгүбүз болот. Укканыңыздарга чоң ыраазычылык билдирип койгум келет. Абдан жагымдуу болду мага ушул нерселер жөнүндө сөз кылган. Эми азыр суроолорго жооп берсек болот деп ойлойм. Чоң рахмат. Баарыңыздарга чоң рахмат. Абдан кызыктуу презентация болду. Ошол биздин билим берүү жаатындагы биздин кесиптештерибиздин негизги маалымат менен иштөө боюнча, жеке маалыматтарды коргоо боюнча маалыматы көбүрөөк болдуго деген ойдомун. Жана мына ошо балдарын өздөрүнүн ушул чакырыктарга кантип каршы туруу керек экендигин түшүндү деп ойлойм. Ошол бир нече суроо бергенге мүмкүнчүлүк берели, бирок өзүм бир нерсеге көңүл буруп кетейин дедим эле. Мен ошол санариптик технологияларда 20 жылдан ашуун убакыттан бери жүрөм. Жана өзүм бир окуямды айтып берейин деп атам да. Мени 3000 сомду алдамчылар уурдап алган. Менден 2 жыл мурда мен бир нерсени сатуу боюнча жарыялагам интернетке. Анан кийин жумушум көп болуп, анан кийин мына ушундай алдамчылыкка дуушар болдум. Анткени алар мага картага ушул акчаны жөнөтөйүн деп атат деп ойлогом. Анан алар болсо кайра менен картамдан ушул акчамды алып алышты да. Баарыбыз дагы ушундай санариптик технологиялар менен иштеп аткан күндө деле баары бир алардын тузагына илинип кала турган учурлар болот экен. Мен өзүм жумушумда көп көңүл бурган нерселер кайсылар? Мисалы, улуу курактагы адамдардын арасында көбүнчө алардын сыр сөздөрдүн баарын ошол экрандын мониторуна сары баракчага жазып алышат да. Анан жеке маалыматтарды эч кандай деле корголбойт. Ошолорду көрүп калган ким болсо деле сыр сөздү колдонуу менен кирсе болот компьютерине да. Мен азыр бир суроону берип коеюн дедим эле, Нурия Асылбековна. Айталы, президент олуттуу реформаларды талап кылып атат билим берүү жаатында, жана тийиштүү түрдө бизде ошол билим берүү министрлиги абдан көп маалыматтык системаларды ишке киргизүүнү пландап атат. Алардын бири, ушул маалыматтык системалардын бири бул күндөлүк, электрондук күндөлүк болуп атат. Жана ал жерде 2023 жылы аны бардык жерде ишке киргизиле турган болуп атат. Ал жерде ошол мугалимдердин маалыматы болот. Ошондой эле бардык окуучулардын маалыматы болот. Бул система абдан чоң системалардан болот. Ал жерде абдан көп жеке маалыматтарды камтый турган болот. Жана быйыл ошо онлайн тестирлөө дагы өткөрүлүп атат. Ошол мектептерде модернизациялоо же жаңылоо, компьютерлерди орнотуу боюнча иштер жүргүзүлүп атат. Ушул жаатта ушул мугалимдерге практикалык көз караштан эмнелерди сунуштайт элеңер? Мына ушундай маалыматтык системаларды ишке киргизип атканда эмнелерге көңүл бурушу керек? Абдан терең суроо берип атасыз да. Бул жөнөкөй суроодой сезилет, бирок чындыгында ал абдан көп деңгээлдерден турат да. Анткени биринчи этапта албетте бул жерде ошол иштеп чыгуучулар жаатынан тарабынан дагы бир катар ошол жеке маалыматтарды коргоо жаатында дагы иштер аткарылышы керек. Жана ошол жеке маалыматтар өзүнчө сакталышы керек. Ошол коргоо жаатында ушундай бир түшүнүк бар, айталы. Дизайн аркылуу коргоо дегендей. Башкача айтканда ошол маалыматтык системанын архитектурасын туура түзүүгө көз каранды болот. Экинчиси, бул маалыматтык система өзгөчө алар жалаң гана улуу адамдардын эмес, баарынан мурда балдардын да жеке маалыматтарын топтоп аткандан кийин ал сөзсүз түрдө коопсуз деңгээлде куралышы керек. Экинчиден биз айталы мына ушундай ошол электрондук инфраструктураны түзгөн учурда түшүнө турган нерсе баарынан мурда мына ушул жеке маалыматтар керекпи деп ойлонушу керек да. Жана мен өзүм презентациямда айткандай эле аларды кандай максатта биз колдоно алабыз? Мисалы улутуу жөнүндө маалыматтын эмне кереги бар? Же болбосо
ата энеси катыштый турганда жөнүндө маалыматтын эмне кереги бар дегендейчи, анан ошолордун баардыгы электрондук форматта суралып алып, анан ошол системада сакталып атпайбы, балким кээ бир жеке маалыматтарды топтоодон баш тартып коюш керек. Мына ушунун баардыгы ушул системаны иштеп чыгуучулардын деңгээлине карала турган маселе. Экинчи деңгээлде ал жерге ким күндөөлүккө маалыматты ким киргизет? Бул мугалимдер киргизет, балдар дагы өздөрү киргизиши мүмкүн. Баягы алар да ошо карап чыгуунун деңгээли же кандайдыр бир өзгөртүүлөрдү киргизүү деңгээли кандай. Андан тышкары ошо билим берүү министрлигинин ошо карап чыгуунун деңгээли кандай? Айталы билим берүү министрлигинде дагы өзүлөрүнүн маалыматтык системалары бар. Мен билгенде ал ошол билим берүүнү башкаруу боюнча маалыматтык система бар. Анан канчалык деңгээлде алар күндөөлүккө интеграция болгон. Башкача айтканда, мунун баардык деңгээлде каралып чыгууга тийиш. Анан эгерде баардыгы жашынакай болуп түзүлгөн болсо, коопсуз боло турган болсо, ал жерге кантип кирсе болот, ким айка киргенге укугу бар болот жана ушул купуя же жеке маалыматтарды дагы ар кайсы жака жөнөткөнгө мүмкүнчүлүк бар болгондо эле кимдир бирөө кирип ошол маалыматтардын баардыгын өзүнө жүктөп алса болобу? Ушул маалыматтардын жайылып кетиши мүмкүнбү? Ушул системанын серверлери каяка жайгашат? Мына ушул нерселердин баардыгын коопсуздук көз карашынан талдоо зарыл болуп саналат. Биз мына ушул жеке маалыматтардын коопсуздугу дегенде, биз бул жерден ошол кибер коопсуздуктун бир компоненти жөнүндө сөз болуп аткандыгын түшүнүшүбүз керек да. Жана эң башкысы бул биздин балдарыбыздын коопсуздугу жөнүндө сөз болуп атат. Ошол кибер коопсуздук маселесине келгенде, биз балдардын коопсуздугун да кошо карашыбыз керек. Мына ушулардын баардыгы биздин республиканын алкагында болуп аткандан кийин, бул абдан чоң улуттук система болушу керек. Башкача айтканда, карап көрүш керек. Ар кайсы көз караштан алып караш керек. Анан мен да бул жерде белгилеп кое турган нерсе, сиз жанагы сыр сөздөр жөнүндө туура айтып атасыз. Эгерде бул мындай бир система боло турган болсо, айталы, ушул системадагы маалыматтар жайылып кетсе деле эчтеке коркунучу жок болсо, эчтеке эмес. Анан Клим Сергеевич айткандай, мисалы сиздин телефонуңуз анан жөнүндө айта турган болсо, бул телефонго сыр сөздөрдү коюш керек да, жана ал жерге жөн гана жеңил сыр сөздү эмес, ошол экинчи дагы баягы Клим Сергеевич айткандай эки этаптуу аутентификация дагы керек да. Мына ошол эки этаптуу да болот да, бул коргоо. Же болбосо эки этаптан турган ырастоо десек болот да. Мисалы, айталы, силер ошол телефонду электрондук почтага байлап коюшуңар мүмкүн. Анан ошол мезгилде ошол силердин социалдык тармактарыңарга киргенге кыйын болот. Анткени көпчүлүгү ал жерде телеграмды кирип кетишти деп атат. Анан аны изилдей баштасаң, ал жерде эч кандай сыр сөз да жок, эки таптуу ырастоо да жок экендиги билинген да. Анан ар ким каалагандай эле ал жерге өздөрү ачып алган аккаунт, анан аны коргогон эмес да. Анан кийин башка бирөө ал жака кирип, анын атынан маалыматтарды тараткан учурлар болгон. Мен азыр ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтып кое турган нерсе, бул жерде экранга дагы бир жолу көңүлүңөрдү буруп койсомбу деп турам. Ушул экрандан көрсөтөйүн деп атам. Бизде атайын сайт бар. Эгерде сайтыңыз азыр көрүнгөн жок. Мына эми көрүнүп атат. Силердин көңүлүңөрдү буруп кое турган нерсе, бизде атайын сайт бар. Agba.gov.kg көрүнүп атабы силерге? Эгерде силерге көрүнүп турса, силер ал жерге кирип туруп, могул жерде пайдалуу документтер деген жер бар. Анан бул жерде момундай презентациялар бар. Маалымат, мыйзамдар деген ошолордун баарын карап көрсөңөр болот, таанышып чыксаңар болот. Кызыктуу эмнелер бар экен деген. Кыргыз тилинде дагы, орус тилинде дагы
Ошондой эле презентация, усулдук сунуштамалар бар, керек кеңештин спикерлеринин презентациялары бар. Биз атайын керек кеңеш өткөргөнбүз ошол кибермейкиндиктеги жеке маалыматтарды коргоо деген темада. Бул жерде дагы ар кандай презентациялар бар. Алар да силерге кызыктуу болушу мүмкүн. Алардын баарын жүктөп алсаңар болот. Биз ноябрда өткөргөнбүз бул керек кеңешти. Андан тышкары бизде бул жерде Инстаграмда дагы биздин баракчабыз бар. Ал жерде ДПА Check it Gov Check it KG. Ал жерге дагы биз кандайдыр бир пайдалуу маалыматтарды, роликтерди жайгаштырып турабыз. Ошондой эле бизде Facebook'та дагы, ушу Facebook'та кимде катталган болсо, алар дагы кирип, маалыматтарды коргоочу мамлекеттик агенттик деген баракчабыз бар. Ал жерде дагы каттаадан өтүп туруп, ал жерге дагы өзүңөр үчүн кандайдыр бир пайдалуу нерселерди өзүңөргө алсаңар болот. Булардын бардыгын биз өзүбүздүн Facebook'та, Instagram'дагы ушул баракчаларыбызга жайгаштырып турабыз. Нурия Асылбековна чындыгында эле азыр бардык иш-чаралар мына ушул санариптик технологиялардын алкагында өткөрүлүп аткан бардык иш-чаралар 80% жеке маалыматтарды коргоо жана киберкоопсуздук маселелерине арналган. Бул көйгөй жалаң балдарга билим берүү жаатында эмес, бул банк секторунун дагы, ири корпорациялардын дагы дуушар болуп аткан көйгөйү болуп саналат. Ошондуктан сизге чоң рахмат мына бүгүн ушул убактыңызды бөлүп бизге келип бергендигиңиз үчүн жана биз ошо силердин агенттигиңер дагы ушул маалыматтык системаны түзүүгө, билим берүү жаатында түзүүгө жардам берет деген үмүттөбүз. Мен өзүмдүн кесиптештерибизди мына ошол агенттиктин баракчасына катталууга чакырып кетет элем. Өзүңүздөрдүн кесиптештериңер менен бөлүшүп, бүгүнкү алган маалымат боюнча суроолорду бергенге чакырып кетет элем. Нурия Асылбековна командасы менен аларга жооп берет. Интернет абдан жакшы мүмкүнчүлүктөрдү берет, бирок ошол эле учурда бул абдан бир баягы даяр эмес болгон адамдар үчүн агрессивдүү чөйрөгө айланышы мүмкүн. Жана мына ушул диний экстремизм жаатында дагы, же болбосо бир гендердик басмырлоо жаатында, же өспүрүмдөрдүн арасындагы басмырлоо маселесине келгенде дагы, өзүңөр билгендей Кыргызстанда биз ошо балдардын өз жанын кыюусуна каршы, балдардын буллингке дуушар болуусуна каршы иш-аракеттерди жүргүзүп келе жатабыз. Биздин балдарыбыз ошо ыңгайлуу, коопсуз чөйрөдө, санарип дүйнөсүндө дагы, реалдуу турмушта да коопсуз шарттарда жашоосуна умтулуп келе жатабыз. Ошондон улам сиздин жамаатыңызга дагы бир жолу чоң ыраазычылык билдирип коелу. Нурия Асылбековна, биз үчүн абдан маанилүү иш аткарып атасыздар. Сиздер биздин жеке турмушубузду коргоп келе жатасыздар. Сиздерге ийгилик жана гүлдөнүүгүнө каалайбыз. Кесиптештер баарыңыздарга чоң рахмат. Биздин вебинарыбыз аягына келип жетти окшойт. Дагы бир көңүл буруп кое турган нерсе, биздин дагы 2 вебинарыбыз калды. 7 мартта бизде Галина Сергеевна Ковалева чыгып сүйлөйт. Ал бизге санарип технологиялар жөнүндө сөз кылмакчы. Ошол жеке өнүгүү жагында. Жана 15 мартта биз дагы 2 кызыктуу спикерди чакырып атабыз. Ал Кыргызстандагы инновациялар боюнча Гүлөө Искендер Шаршеев келет жана Канат Ногойбаев келет. Ал азыркы мезгилде инновациялык мектепти илгерилетүүгө жардам кылып атат. Ал ошол инновациялык мектептер заманбап дүйнөдө кандайча иш алып бара тургандыгы жөнүндө маалымат бермекчи. Жакында көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Ким бүгүн катыша албай калса, бүгүнкү биздин вебинардын кайталоосун YouTube менен Facebook'тан көрүп алсаңыздар болот. Жакшы калыңыздар. Нурия Асылбековна, жакшы барыңыз. Рахмат. Жакшы калыңыздар.